Натан күгүнү күдөн кийин биз эфирибизди улантабыз. Дегиле бүгүн студиябыздын коноктору менен дагы тааныштырганга даярбыз. Бүгүнкү биздин теманы дагы эч кайда унутпаңыздар эч качан. Бүгүнкү биздин теманы тааныштырып кетиңизчи. Ооба, тойдогу чектөөлөр боюнча сүйлөшүп жатабыз. Албетте, тойго чектөө каралып жатат. Жогорку кеңеште 300 кишиден ашпашы керек деп болсо, андан дагы азайтыш керек деген демилге көтөрүлүп жатат. Азыр кароодо элдик талкууда, ошондуктан сиздердин ой пикириңиздер биз үчүн абдан маанилүү. WhatsApp номер жана шаардык телефондорубуз алдыңыздарда турат. Сиздин өзүңүздүн жеке пикириңизди жазып койсоңуздар болот. Жана биз дароо биздин конокторубуз менен тааныштыралы. Алдыбызда дегиле биздин студияда ак таңдай акындар Кутман Садыбакасов жана Нурсултан Малдыбаевдир. Кош келиңиздер. Кутман, таңыңыздар менен. Кош келдик. Саламатсыздар. Кандай келип алдыңыздар? Аябай сан, бир башкача. Маанай бешпи? Керемет. Керемет, э? Анда эмесе саламдашууну комуз менен баштасак кандай дейсиздер? Assalamu aleykum ardaktu kırgız ağayın Harnasınan telenin anda men salam salayın Kızıl tildin emesi kıyabı menen çavayın Көркөмдү сулу чакырып бүгүн көтөрүлдүм анайым. Бир аз тойго чектөө салынып азыр тозгондой болду талайын. Кеми бесин жакшылык менгенен дикти каалайын. Деңизден дагың эңеле тереңдикти каалайын. Куругу кыргыз улуттун улуулугун баалайын. Көркөм өнөрдүн эңеле сулуулугун баалайын. Андан амандашып ырдап бүгүн алтыңоз кепке жарайын. Эрте келип эфирге бүгүн таңшыбай жатат тамагым. Антсе да кайгыга башты көп малып капалуң эмес кабагым. Алпаруучуң алтындар айтайын жакшы саламым. Жараткан мына барыңдын жаркытсаң экен кабагың. Эрги берги бемесең экин оз кепти табамын. Кана мен Нурсултан сен да кадырлуу ырга жарагын. Мен ооруп атам бирок туура түшүнөсүздөр э? Желбиреп турсун асманда бул жакшылардын байрагы. Эфирге мына келгенден акындын көнү жайдары. Тойго чектөө кириптир деп алпаруучулар сайрады. Бирок кыргыз деген адат бар чектөөнү уга койбойт кайдагы. Чектөө киргизип жатса кээ бирөө көксөгөн чыгар пайданы. Амал көр, амал көй кыргыз элибиз табалат айланы. Ал тургай мына суусунду кечип кеткен дайраны. Бүгүн эфирге мына чакырса, кучагына дой батырса. Ассалому алейкум, амандашам акынча, саламдашам батырча. Бешинчи канал чакырып, келип калдым ашыгып.
Желбиреп турсун асманда, жакшылардын майрамы, жакшылардын байрагы. Кече ооруп калдык го, кече болгон кутманым жигиттердин майрамы. Жигиттердин майрамында жигит жеңишти кылалын улутубузга пайдалуу. Анан атайын келип эфирге калпылсын сөздүн каймагы. Мен куттуктап ырдап алайын. Айланайын агайын, аталарыбыздын ардайым, ырдоого мына жарайын. Эфириңерге келгенден экөөз кепти табайын. Майрамыбыз кут болсун. Жараткан мына асса кен кыргыздын бакыт таалайын. Ошондуктан мына кей жакшылыкты каалаймын. Алдыңарга келгенде комустун кылын тергенде кубанып ырдап беремин. Кыргыз элди көргөндө пейили көлдөй чалкыган айланам кыргыз калкыман. Жыпар жыт чачып өзгөчө буралган гүлү аңкыган кийигин оттоп тоосунда бүркүтүң учуп шаңшыган айланып кана кетейин ак калпак кыргыз калкыман. Бизди жаш бала деп ойлобоң алыска кеткен акеям башталат майда тамчыдан. Ошондуктан кутманым жакшы кеп болсун укканың. Эки акын мына келди деп элдин баары көрдү деп алып баруучулар айттыго көңүлдү бизге бөлдү деп. Анткенимдин себеби акында жакшың ой болсун, ийгиликтери мол болсун, силерге даң ийгилик ар дайым түптүз жол болсун. Ассалому алейкум деп сунулуп турган кол болсун. Тойго чок чектөө кирбесин, өлкөбүздө бир гана салтанат менен той болсун. Өтүп кеткен майрамдар менен туруп келиш кыйын болгон жокпу деген эле майрамдан кийин? Кыйын болду. Кыйын болуп калды. Анткени азыр биздин райондон да, чырайыбыздан байкалып турган чыгар. Көчө жигиттердин майрамы деп атайын биздин агаларыбыз. Эс алдырып келели деп лыжага барганбыз. Ошол жактан сырып колуп калган. Сырып колодук, бетибиз күйдү. Бирок антсе дагы эфирге келди. Буту араң келди. Бутту кайрылды. Кыскасы көп кыйынчылыктар менен келдик эфирге. Биринчи жолу тепсеңиз керек болушу, э? Төртүнчү жолу. Төртүнчү жолу. Улам адам бир нерсени тепкенден кийин улам катуулагысы келет, бийиктегиси келет. Анан аябай мен уже такшалып калып профессионалдык деңгээлде тээп калдым деп катуулайм деп атам. Аябай бийиктеп кеткен окшо. Таманым айгана болду. Сонун деги эле өзүңүздөр жөнүндө тааныштырып кетпейсиздерби элдерге? Кайсы жакта эмнектенесиздер? Кайсы жакта эмнектенесиздер? Аты жөнүбүздөн, жерибизден баштай бере эле. Жериңиздерден, элиңиздерден деле баштай бериңиздер. Мен өзүм Нарын деген Керемет облустун Нарын районундагы Оттук деген айылында төрөлүп өскөм. Азыркы учурда Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын 2 жылдык студиясында студентмин. Эч ак эле бүтмөкмүн негизи. Өзү тээп кетип атып чыкты. Азыр ошол жакта окуп Алы Туткучов деген агайыбыздан, агабыздан шакирттер болуптур, үлгүсүн алып аткан убагыбыз. Ошол эле, азыр аябай деле чоң кызматыбыз жок. Буюрса келечекте жакшы кызмат кылсак деген ойлорубуз бар. Ошо ойлор тилекке ашсын дейлик дагы. Мен болсо өз Кутмандын сөзү менен баштайынчы. Аскасын аппак кар жапкан, адырын ар кар чаңдаткан деп жакшы айткан Кутман. Бизде мен дагы Нарындын кулуну болом. Кутман берки Оттук деген айылдан болсо, биз Дөбөлү деген айылдабыз. Биздин Болот Назаров деген акын агабызды билсеңиздер керек. Ошол байкебиз экөөбүз бир айылданбыз. Азыркы учурда кыргыз мамлекеттик университетинде, Бишкек мамлекеттик университетинде 4-нчү курста филология факультетинде билим алып атабыз. Кутман айткандай, биз устаттардан, андан тышкары мисалы үчүн Аалы, биз биздин устатыбыз болот, ошол кишинин колунан сабагын алып, билимин алып, дагы акындыгыбызды тереңдетип жүргөн баалыбыз. Анан кызмат деп калбадыңыз, буюрса эми окууну бүтсөк дагы элге, жерге кызмат кыларбыз. Эң соң акындык өнөрүңүздөр кантип пайда болуп, кантип жаралып калган? Деги эле устатыңыздар жөнүндө азыр айтып кеттиңиздер, дагы бир кененирээк айтып кетсеңиздер. Негизи өрнөк ала турган, үлгү ала турган адамдардан айтып кетпейсиздерби?
Дегиле бул негизи дээрде болобу же болбосо кийин пайда болсо болобу же болбосо үйрөнсө болобу? Буну эфирге барган сайын айтабыз. Бул атанын каны менен эненин сүтү менен келген бир улуу касиет жараткандар алып берген. Анткени бул ырчылыкты же болбосо башка бир актерчылык болсун, мейли аларды төмөн койгон жер жокко, бирок кандай нерселерди да үйрөнүп алса болсо керек деп ойлойм мен жеке өзүмдүн оюмда. Başka bir kesiplerde hareket kılıp, mugalimdik türense olu. Anan bu tökmakındık bir jarakkandın bergen belege. Anken sebebi tökmakındık boyuna bir kança bir kasiyette biriktirip durgan. Misal için tökmak töküş için kutman komuzun çertiş gerek, güçü oluş gerek, komuz düyleş gerek, ünün taptaş gerek, degen siyahtı, oylanış gerek, logikası oluş gerek, an için bilimde oluş gerek, degen siyahtı. Аткаруучулук ошон эле элге жеткиришин актерчулук чеберчилик керек. Бул канча бир нерсени камтыш керек. Анан биринчи сапта айтып келатып, экинчи сапта ойлонушум керек. Мисалы үчүн төкмөлөрдүн төкмөлүктүн эң бир кыйын татал процесси деп айтса болот да. Биринчи сапта айтып келатып, экинчи сапта ойлойсуң, экинчи сапты камдайсың, экинчи сапта айтып келатып, үчүнчү сапты камдайсың. Сен деле ошентип айтасыңбы? Айтам да. Деги эле сөздү, деги эле дикция деп коет эмеспи? Адамдын үнүн дагы тапташ керек деп айтып калдыңыз да. Кандай жол менен тапташыбыз керек? Эми биз ырчылардай болуп жумуртка ичип таң атпай эметип, сууктан сактанбай, сууктан сактансак, лыжага бармак эмеспиз анан. Мындай аябай сактап деле, мен андай бир акындан деле көргөн жокмун. Биздин үстүбүздөн устаттардан деле андай үнүн таптап эметкен жерибиз жок. Бирок өзү сактанып жүрүш керек. Ушундай эфирге келерде карабайсызбы, тамак ооруп жөтөлүп, анча мынча нерселерден сактансак, калганы Кудайдын берген нерсеси менен эле элге жеткизип жүрөбүз. Сиз дагы кошуласызбы? Туура айтып атат да. Эң сонун. Жанагы сиз айтып өттүңүз, ушул экинчи сөздү айтыш керек. Анан тышкары куйкум сөздү дөстөр да, мындай чимчип-чимчип чындыкты мындай тамаша аркылуу жеткиргенге да аракет кылыштар да көбүрөөк. Анан бул нерсе дагы аябай маанилүү болуш керек акындык үчүн. Туура. Албетте, бул акындык улуу касиет экен. Жана Исмаил Борончиев деген залкар атабыз өткөн, ошол кишинин жакшы саптары бар. Акындык деген убара бала малыңа ченеп кууп ала, башыңа Кудай бербесе баш ийбейт айткан дубаңа деп. Анын сыңарындай сиз айткандай ошо баягы бир сапты айтып атып, экинчи сапты ойлонуп деп атпайбы? Ал экинчи ойлонгон сабыңдагы жөн эле сап болбош керек да, маселен. Анда бир чоң нерсе камтылыш керек. Ал сап менен чоң нерселер айтылыш керек. Ошол нерсеге аракет кылып атабыз да азыр. Ошондой саптарды айтсак, улуу-улуу агаларыбыздай ошондой саптарды айткан даражага жетсек депчи. Андай эмесе, кандай дейм, кесиптешим, Нурсултан мырза менен Кутман мырзаны бир айттырбайлыбы, айтыш кылбайлыбы? Ооба, айтышты азыр кылабыз, бирок бир сурообуз бар да, ушул темабызга туура келчү. Деги эле той топурга чыгып эле жүрөсүздөр, той топуштор эми жакшылыкта барып эле каласыздар, анан азыр чектөө көрөт да, сиздердин оюңуздар дагы маанилүү. Той ишкерчисиңерби деп коем. Деги эле анча мынча акындарыбыз эми барып калат эми ал ачык эле сөз. Эми азыр тойго барбаган артист жок. Бул илгертеден калган нерсе го. Анын үстүнө бул кыргыздын кан жанына сиңген өнөрү болгон үчүн, кыргыз сүйгөн өнөрү болгон үчүн акындарды чакырбай койбойт экен тойго. Бизди да чакырышат, көп жерлерге барабыз, ырдап калабыз, жакшы адамдар суранышат. Илгерки эме асыл залкар аталарыбыз барып жар чакырчу экен, ырдашчу экен. Ошолордун салты менен, наркы менен биз дагы ырдап келатабыз акырындап тойдо. Анан өз пикириңиздерди билгилейби тиги эле чектөөлөр боюнча? Тойлор боюнчабы? Эй, азыр ошону ыр менен айтыш кылып бербейли. Келиңиз анда. Келиңиз, ошо кызык болот, жакшы болот. Айтыш кылалы Нурсултан досум татынам, тойду сүйөт кыргыздар тетиги тоодон өскөн башынан.
Бирок кийин кайдагы сана салт чыкты. Аябай ашып ташыган мага жакпайт меймандын ары бери маршрутка менен ташыган. Hazır 300 kişiden aşpayt dep taza bolgondun aşınan. Birok ayabay bergin gelet toy aşıp çatkanday gazınan. Birok aşıkça toydun ötkörüsök arılalbay kalavuz azap mundun sazınan. Misalı sen toy berisen can dostum degi kanday kılmaksın. Halkıma toydu verem dep kanday doldurmaksın. Kana bir aytçı ayrılıp halkına bir çoğun toy berisen degi kanday sıyurmat kılmaksın. Kandan aytıp bereyin kutman dosum suransa. Gezektin alıp Nur Sultan uçugun ırdın ulansa. Alpar uçu bay ekem bara keldi dep turalsa. Kırgıstayım uşintip toy menen ösüp öngön go. El jurttum lan uşinti vırgül kügödoy sugarsa. 300 kişi de bey bizge çektöğünü koy boy ökümöt. Biyiktike çıkarsa, toy olup dursa bağırsa, ırgülkü dep kuvansa, camandık takır bol bosun, ben caman aytpayım bularça. Anan kanday kılasın dep kep saldın, aga da joop bereyin kutman dosum suransa. Men düngür ötüp kılamın, kasapçının öz erki kaydan kulak çıkarsa. Janagı vay kem aytkanday emi çektö bolboy elimde ırgülkü bolso ken dep tileyle danıbıs mına kırmanga tolso ken dep tileyle ankeni toy degen jakşı nerse go toy bergen kırgız erte go kırgızdın toyu görkü da jürögünün örtü da. Atadan beri gel atkan bul toy degen kırgız genci da. Oşonduktan kırgız da camandık degen bol bosun. Jaratkan kırgız ardayım kırgızımdı kol dosun. Caman jolun ondosun tökmölörün ırırdap komus kılın tolgosun. Ukkanıbız ır bolup baskanıbız şır bolup eki düğüne bak dileyim. Den soğuluğuz çın bolup kayda jürsön uşunday maksatıbız bir bolup jürsöken dep tileyle kaygırbastan kırgızım gülsöken dep tileyle toy menen mınan ömürün sürsöken dep tileyle camandığı kırgızdın bolo verse bolgonu jakşılığı kırgızdın tolo verse bolgonu toy gülkü olup elderim alakanın ayambay soğo verse bolgonu asıl bolsun ardayım ağalardın oyları açık bolsun uşunday kırgızımdın oyları camandıktı galavayım harbın bolsun ardayım ak kalpa geldin toyları. Kazançının öz erki kaydan kulak çıkarsa. Birok mamilik ettim buyruğun dosun mani beri bu kalsa. Azap tartkan buldordun kırgız hayambay ösüp çıkalsa. Sen toy verip çatkanda tamaşağa batkanda. Toy berem dep toprap Nur Sultan dosum kuvansa jakşılığın ulansa.
Senin kişin 300'den aşıp getti dep anda kanday kılasın toy kanağın çıkarsa oşonduktan ölkögö mamilekette başçılar bir jakşın oylorgo sugarsa emi men dağı kalayım jakşılık men dağı kalayım astılık jakşılıktı kırgızga jaratkan berisin tapşırıp uşuldurdu jakşılık bulutuz aşkılıp emi men uşul kalkıma jakşılıktı kalayın astılıktı kalayın yemitpesin kırgızdın gen jaratkan talayın ee kağılayın tuğandar tanman ay bulup jatkanda katına dosum kaptalda tanırkap gündün celege tanırte turu baktanda kıyaldar menen gün geçir kızarıp günün batkanda ek akınırdap jatkanda emine jetsin tuğandar er getip koldu çapkanda жагымдуу айтып болду. Дегиле айтып өттүңүздөр, ушул илгери ата-бабаларыбыз боз үй тигип той бергенде, аш бергенде Манасчылар анан биринчи кезекте ушул төкмө акындар келип, боз үйдүн ичинде айтышканда баардык ушул боз үйдүн сыртына отуруп ушундай тамшануу менен, таңгалуу менен укчу экен да. Ошол ата, ошол эле Токтогул атабыздын кетмен төбөдөгү айтыштарын угуп жүрөбүз. Дегиле тарых булактарында жазылган бул нерсе, анан ал нерсени кыя албайбыз, ал нерсени эметпейбиз. Анан мен дагы башында айттым эле, ушул той биздин каныбызга сиңген, 300 киши деп чектөө киргизгенде деле көп келе бериши мүмкүн. Эми азыр бизде катташ көп, албетте туугандар көп, катташ көп. Туугандар дегеле кудалар демекчи, өзүнүн дагы мындай рачасы бар деп коет эмеспи? Ооба. Ошондуктан бул чектөөнү киргизген бизге болбойт го дейм. Чоң рахмат силерден, асыл пикир, ой пикирлериңиздерден тааныштык, силерге ыраазычылык билдиребиз. Албетте. Майрандын эртеси күнү мына ооруп жатсаңыздар дагы студиябызга келдиңиздер. Сизге ден соолук каалайбыз. Эртерээк сакайып кетиңиз дейли. Дегиле кыргызстандыктарга, телекөрүүчүлөргө эркин микрофон. Жалпы кыргыз журчулугубузда жакшылыктар боло берсин, көп боло берсин, теңчилик болсун, кеңчилик болсун. Сиздер айткандай илгертен ата-бабаларыбыз ала тоодо эт кылып, ала гүлдү ичип кылып, колунан келген нерсесин коногуна камдаган эл. Кечеги көкөтөйдүн ашына ойротто бар, немис бар, орусто бар, немис бар, ойроттун бар, тегиз бар деп Кангайдын калкынан бери чакырып коноктогон жайы бар. Анын сыңарындай ушундай той аш, жакшылыктар, жакшылыктын жышааны, жакшылыктар көп боло берсин деген изги тилекти айткыбыз келет. Чоң рахмат. Мен дагы кутманга кошулам. Эми азыр ойроттун баарын чакырып той кыла албасак да, чакырып той кылып турсун. Эркинчилик болсун, теңчилик болсун, кеңчилик болсун, элибиз аман болсун, журтубуз тынч болсун, падышабыз тагында болсун, бар бололу. Анан биз дагы чындыкты айтып, тойго ырдап, акындар сайрап турса, ырчылар ырдап турса, тойдун көркү да негизи. Той эле болуп турсун, тойсуз кыргыз кыргыз эмес го дейм. Той жок кыргыз кыргыз болду. Ооба, акындарсыз дагы биздин тойубуз өтпөйт. Ооба. Чоң рахмат сиздерди келип бергениңиздерге, ишиңиздерге дагы албан албан ийгиликтерди каалайлык. Дагы дагы биздин кыргыз элибизге кызмат өтүп жүрө бериңиздер дейли. Чоң чоң айтыштардан сиздердин айтышыңыздарды угалы, көрөлү. Айтпай кеткен турбайбыз, биз 3-чү мартта Майра Керим кызы жана Акчолтой Канатуулова экебизге арналган республикалык айтыш болот. Айтыш концерт биз төкмө акындар Баян Ахматов, Алтыткучов баштаган акындар коюп атат. Буюрса 3-чү мартта айтышка келиңиздер. Филармония. Өзү айтышат, келип көрүп кетиңиздер. Буюрса. Buyursa söz sparası. Aa.